Он жыл мурун жаңы мектеп ачканбыз, кубанычтын балдай даамын татканбыз. Эжек-айлар менен бирге жаркылдап, эң биринчи коңгуроону какканбыз. Мындан 10 жыл биздин ушул айылда Ала тоодо куттук айтып баарына аруу тилек менен жаңы мектепти ачкан эле элин сүйүп жабыла. Ал вакытта 1996 жылдын 21 августу болчу. Ленин районунун акимчилиги тарабынан биздин айылга, Ала тоо айылына кичинекей башталгыч класстагы мектепти ачуу тапшырмасы болгон. Ошол вакытта бир жуманын ичинде ушул азыркы аталган мектепти куруу бизге абдан оорундук алып келген. Алгачкылардан болуп мектепке Карабаева Гүлира эжекебизди окуу бөлүм башчысы кылып алдык. Мумуналиева Беле мына бүгүнкү күнгө чейин иштеп атат. Нуралиева Гүлназ, Мамытова Венера, Сейитбекова деген, Нураимов деген агайларыбызды мектепке мугалим кылып алганбыз. Бул күн эч эсибизден кетпейт. Мына мезгил азыр мектептин 10 жылдыгын белгилөөгө бизди туш кылып отурат. Ал вакытта 204 бала мектепте тарбияланса, бүгүн 1156 бала мектепте окуп билим алып атышат. Айылыбыздын биринчи алгачкы социалдык объектиси болуп ачылган мектеп бүгүн койнуна миңдеген баланы батырып, канчалык бир кубанычта. Эртең мененден кандай таң атса, кечке чейин биздин мектепте күчүр менен эмгек токтобойт. Мектебибиз күндөн күнгө базалык жактан да, кабинеттердин жабылышы боюнча дагы өсүп бара жатат. Мектептин райондогу, шаардагы өзүнүн орду бар. Чыгармачылык коллектив өткөн жылдан бүгүнкү күнгө чейинкисин эле алсак, кыйла өзлөрүнүн билимин көтөрүүнүн үстүндө дагы абдан аракеттенип атышат. Өткөн жылы 30га жакын мугалимдерибиз өз билимин жогорулатуу үстүндө эмгектеништи. Ондогон жүздөгөн отличниктерибиз бар. Мектепте 2 гана жолу бүтүрүүчү класстарды бүтүрдүк. Ошонун ичинде 3 медалист бүттү. Мектептин бардык мугалимдери ушул мектептин базасын чыңдоого жана анын бүгүнкү күнүн талабындай эмгектенүүгө чыгармачылык жигерленип жатышат. Мисалы үчүн биздин Токтобой Кундуздун мына жерде диалог карточкалары. Мисалы мына жерде диалог карточкаларында эң башында мындай эле кыргыз тили жана орус тили менин кош канатым Айтматовдун сөзү кеткен. Андан кийин жеңи жоктун бир ыры 18 000 ааламды бир жараткан эмеспи, эң биринчи дүйнөгө нур жараткан эмеспи, суук кыштын булутун сур жараткан эмеспи. Ошентип олтуруп Айтматов ал мейли аккан суун ырдайбы, мейли жалгыз талдын арманын айтабы, мейли санаттап терме курайбы, мейли кызыл тилин сабап бирөө менен айтышабы, кай учурда болбосун өзү жетип алган ой бийигинен паска түшүп кетпейт. Сенин пикириң кандай? Бул карточкаларда окуучулар үчүн кандайдыр бир азык, бир интеллектуалдык азык берилет да, кайра окуучунун пикири суралат. Кандайдыр бир чектөө кетип бул жерде кандайдыр чексиздикке жетелөө, кандайдыр өсүшкө жетелөө жүрөт да. Табышмактар туш тарабым, эх сулуу айланама суктанамын, жылдыздай жабыраган суроолордун билүүгө жандырмагын куштар жанмын. Бүгүнкү ушул мектебибиздин 10 жылдыгына
чоң жетишкендиктер менен келишти. Мугалимдерибиз өткөн жылдары өткөн шаардык жүрөгүм менин балдарда конкурстарына ийгиликтүү катыша алышты. Алсак 2003 жылы кыргыз тили мугалими Токтоева Кундуз Ленин райондук кыргыз мектептери арасында биринчиликти орунду жеңип алды. Өткөн жылы да Тургунбаева Сабира деген мугалимибиз активдүү катышып келди. Биз мындай мугалимдерибиз менен сыймыктана алабыз. Ал эми ата-энелердин мектепке кошкон салымын бүгүнкү урматтуу юбилейде эч айтпай кое албаймын. Эмесе мен бүгүнкү салтанаттуу юбилейде баарыңарга чыгармачылык ийгилик, чың ден соолук, бакубат жашоо кааламакчымын. Ал эми окуучуларыма силердин уурдуңардан күлкү төгүлүп, бизди шаңга бөлүп, биздин жүрөгүбүздү жылытып жүрө беришиңерге тилектешмин. Бактылуу болгула балдарым. Эмесе баарыңарды майрамыңар менен, юбилейиңер менен демекчимин.